Ачууланба. Ачуунун арты өкүнүч. Эмнеге ачууңар келет? Ачууну кантип жеңсе болот? Ачуулануу адамдагы терс сыпаттардан. Ислам дини адамды ачуулануудан жана ачуу үстүндө чечим чыгаруудан кескин түрдө тыйган. Ачуулануу бул адамдын каны кайнап, өзүн өзү башкара албай жана айткан сөзүнө, кылган ишине ээлик кыла албай калган абалы. Адамдын ачуулануусуна ар кандай себептер болушу мүмкүн. Кээде ага жакпаган иш болгондо же ага зыян берген адамдан өч алуу максатында ачууланышы мүмкүн. Кандай болгон күндө да ачуулануунун арты адамды жакшылыкка алып барбайт. Тескерисинче адамдын күнөө же кылмыш кылуусуна себеп болот. Мисалы, ачуунун айынан адам өлтүрүү, уруп сабоо, зулумдук кылуу же касташып душмандашуу сыяктуу күнөө иштер болот. Же өзүнүн ачуусунан кармана албай, бирөөгө жалган жала жаап же жаманатты кылып же сөгүп тилдеши мүмкүн. Кээде болбогон иштин айынан аялына ачууланып талак берип, эсине келгенде эмне кыларын билбей, бул кылганына өкүнгөн эркектер дагы жок эмес. Ачуулануу бардык жамандыктын ачкычы жана анын акыбети өкүнүч. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылды. Бир адам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип, мага насаат айтыңыз дегенде, ага ачууланба деп насаат кылды. Ал адам бир топ жолу сурады. Баарында тең ачууланба деп айтты. Бул адам пайгамбарыбыздан жакшы сыпаттарга жеткирген кыска гана насаат айтуусун бир топ жолу сураганда, ага ачууланба деген гана сөздү айтты. Бул хадистен ачуулануу бардык жамандыктын ачкычы экендигин жана андан сактануу бардык жакшылыктын башаты экендигин билебиз. Ал эми имам Ахмад риваят кылган хадисте айтылат. Сахабалардын бирөөсү: "О Аллахтын элчиси, мага насаат кылыңыз" дегенде, ага ачууланба деп насаат кылды. Ал адам айтты: "Пайгамбар бул сөздү айтканда, анын үстүнөн ой жүгүртүп көрсөм, ачуулануу бардык жамандыкты өзүнө камтыйт экен". Ошондой эле аалымдар да ачуулануу жана анын акыбети, адамга тийгизген кесепети туурасында да көптөгөн акыл насааттарды айткан. Джафар ибн Мухаммад айтты: "Ачуулануу бардык жамандыктын ачкычы". Абдуллах ибн Мубарактан: "Бизге жакшы кулк мүнөздүүлүктү бир сөз менен сыпаттап бер" деп сураганда, ал ачууланбоо деп айтты. Ал эми Умар ибн Абдуллазиз айтты: "Кимди нафсисин ээрчүүдөн, ачуулануудан жана жутуунуудан коргосо, анда ал ийгиликке жетти". Кээ бирлери айткан: ачуунун башы жиндилик, аягы өкүнүч. Ачуулануу акылдын душманы. Эгерде ачуулануу адамды ушундай жамандыктарга алып келсе, анда ар бир мусулман адам өзүн ачууга алдырбай, андан сактануунун жолдорун издеши керек. Жогоруда айтылган хадисте пайгамбарыбыздын ачууланба деп айткан насааты өзүнө эки буйрукту камтыйт. Биринчи буйрук: себептерди аткаруу, өзүн жакшы кулк мүнөзгө, токтоолукка жана сабырдуулукка тарбиялоо, адамдын сөзү жана иши менен кылган зыяндарына сабырдуулук кылуу. Эгерде Аллах Таала бендесине ушул сыпаттарга жетүүгө ийгилик берсе, анда ал ачуусун өзүнүн жакшы кулк мүнөзү, токтоолугу, сабырдуулугу менен жеңет. Шариятта мындай эреже бар: эгерде бир ишти аткарууга буйрук берилсе, анда аны жана ага алып баруучу иштерди да аткаруу милдет. А эгер бир ишти аткаруудан тыйса, анда анын каршысын аткаруу милдет. Пайгамбарыбыздын ачуулануудан тайганы, сабырдуу, токтоо, кулк мүнөздүү болууга буйруганы. Экинчи буйрук: пайгамбарыбыздын ачууланба деген буйругу аны иш жүзүгө ашырба дегени. Анткени көпчүлүк учурда адам ачуусун басууга эрки жетпей калат, бирок аны иш жүзүгө ашырбаганга кудурети жетет. Мына ушул учурда ачуусу келип турса да, ал өзүн жаман сөздөрдөн жана иштерден тыюусу керек. Эгер ал ачууга алдырбай өзүн тыйган болсо, анда ал ачууланбаган адам сыяктуу. Аллах Таала айтты: "Алар чоң күнөөлөрдөн жана бузукулук иштерден сактанышат, а эгер ачууланышса, анда кечирип жиберишет".
Ал эми пайгамбарыбыз башка бир хадисинде мындай деп айтты: күрөштөн жеңген күчтүү эмес, ачууланганда өзүн өзү кармаганы күчтүү. Мына ошондуктан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ачууланган адамга ачуусун токтоткон себептерди аткаруусун буйруду. Ошондой эле адамдын ачуусун күчөткөн, бузукулукка түрткөн, жамандыкка аскырган шайтандын жамандыгынан Аллах Тааладан коргоо сурашын буйруду. Сулайман ибн Сурат радиаллаху анху риваят кылды: биз пайгамбар менен чогуу отурган кезде эки адам бири-бири менен сөгүшө кетти. Бирөөсү экинчисин сөккөндө ал жүзү кызарып чыкты. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: чындыгында мен ушундай бир сөздү билем. Эгерде аны айтса, анда анын ачууланганы кетет. Эгерде ал аузу биллахи минаш шайтонир ражим деп айтсын, аузу биллахи минаш шайтонир ражим сөзүнүн мааниси Аллахтан каргышка калган шайтандан коргоосун сураймын. Жогорудагы хадисте ачуулануу шайтандын аскыргы экендиги туурасында айтылды. Эгерде ким ачууланса, анда Аллахтан коргоо сурасын. Бул туурасында Аллах Таала Куранда мындай деп айткан: эгер сени шайтан аскырган болсо, анда Аллахтан коргоо сурагын. Чындыгында ал угуучу жана билүүчү. Адам ачууланганда шайтан аны күнөө кылууга же адамдын көңүлүн оорутуп, аны сөөгө же ага зыян берүүгө аскырат. Эгерде адам ачууланган кезде аузу биллахи минаш шайтонир ражим деп айтуу менен Аллах Тааладан коргоо сураган болсо, анда ал аны шайтандын жамандыгынан коргойт. Ошондой эле пайгамбарыбыз ачуулануунун зыянынан кутулуу үчүн адамга сөз түрүндө да, иш жүзүндө да аткаруусу зарыл болгон иштерди буйруган. Сөз түрүндө аткаруусу зарыл болгон иштер туурасында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтты: араңардан ким ачууланса, анда ал унчукпасын деп 3 жолу кайталады. Эгерде ачууланган адам сүйлөй турган болсо, анда анын сөзү адамдарга катуу тийиши мүмкүн, же акылга сыйбаган сөздөр айтылып урушка себеп болушу мүмкүн. Мындай туруксуз абалда эң жакшысы ачууланган адам өзүнө келгенге чейин унчукпай турганы. Ал эми ачуусу тараса, орунду сүйлөйт, эч кимге зыян бербейт, адамдардын көңүлүн оорутпайт, ортодо душмандык да болбойт.